Здравствуйте, Михаил Николаевич. Всей судебной системы Кыргызской Республики, от коллектива Свердловского районного суда города Бишкек, я себя лично поздравляю вас с Днем Победы. Огромное вам спасибо за ваш ратный труд, за вашу волю, за ваше стремление к победе. Спасибо вам огромное за мирное небо, за тот день, за победу, за праздник, который мы сегодня празднуем. Спасибо вам большое. Теперь позвольте вот от коллектива нашего вручить Так, да, поставим пока. Скромный подарок. Да. Вот, и Вот, спасибо, спасибо. Поздравляем с победой сегодня и тех, кто в числе без вести пропавших. Три, четыре. Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад. Там смуглянка, молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать: станем над рекою зорьки летние встречать. Раз кудрявый, клен зеленый лист лесной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раз кудрявый лесной. Саламатсыздарбы! Кыргыз Республикасынын сот системасынын атынан, Бишкек шаарынын Свердлов районунун Свердлов райондук сотунун жамаатынын атынан жана жеке өзүмдүн атынан ушу Жеңиш күнү менен куттуктоого уруксат этиңиз. Рахмат. Сиздерге ушул жеңишиңиз үчүн чоң рахмат. Силердин баатырлыгыңар үчүн, эрдигиңер үчүн, ушул жеңишке деп умтулган бир эрктүүлүгүңөр үчүн чоң рахмат. Сизге каалоо тилегибиз бекем ден соолук, ушу жакындарыңыздын камкордугун көрүңүз, көп жашаңыз, ар дайым асманыңыз көгөрүп, ачык болсун. Дагы бир ирет чоң рахмат сизге. Силерди ушинтип биздин тарткан кыйынчылыктарыбызды эсиңерден чыгарбай, ушинтип куттуктап турганыңарга силерге чоң рахмат. Рахмат, чоң рахмат. Дагы бир жолу майрамыңыз менен. Кандай? Кичинекей эме бар, Москвага барып, 9-майга парадка барып келдим. День Победы, как он был от нас далек, как в костре потушен таял уголек. Были весны, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Это День Победы, порохом пропах, это праздник, сединою на висках, это радость, со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Дүйнөдө тынчтык болуп, ошо биз көргөн согуштай согуштар эч качан болбосун. Силерге кааларым эң биринчиси ден соолук. Андан кийин кызматыңарды элиңерге, журтуңарга жакшылап, ак пейилиңер менен, адилеттик менен ушу өз милдетиңерди аткарып жүрө бергиле, балдарым. Анан көп жашагыла. Мына мен 97-ге кеттим. Силерге кааларым 107 жигит 127. Мына ошондой жашка чейин кызматыңарды кылып жүрө бергиле. Рахмат, айтканыңыз. Чоң рахмат, Садыр ата.